Жамандык эмнеден келип чыгат? Илгери бир адам токой ичинде жашаптыр. Андан эч бир жаныбар коркпой, аны менен адамча сүйлөшөт экен. Бир күндөрү баягы киши дарактын түбүнө келип жатса, куштардын баары жыйылып келип, ошол жерге түнөмөк болушат. Анан жаныбарлар менен куштар өз ара аңгеме куруп, бири-биринен «Бул дүйнөдө жамандык кандайча пайда болот?» дешип сурашат. Ошондо карга айтыптыр: жамандыктын баары ачтыктан келип чыгат. Курсагын ачып, жүрөгүн карайганда туш келгенге урунуп беринип, эч кимдин сөзүн укпайсың. Ачарчылыктан биздин канча тууган тушкандарыбыз өлдү. Ошондуктан ач болбостун камын ойлоо керек, деди. Көгүчкөн айтты: менин билишимче, жаманчылык ачкачылыктан келип чыкпайт, бири-бирин сүйүшпөгөндүктөн болот. Эгер биз жалгыздан жашасак, анда эч ким менен ишибиз жок. Бирок биз экиден жашайбыз. Өз жубайыңды жакшы көрсөң чыр-чатак жок. Анын курсагын ток кылып, кийимин жакшылап кийгизүүнү ойлойсуң. Ал бир жакка учуп кетсе, кайра келгенче тынчың кетип жол карайсың. Келбей калса, издеймин деп жүрүп бир нерсеге урунуп өлөсүң. Ошондуктан жамандыктын баары бири-бирин сүйүшпөгөндүктөн келип чыгат, деди. Жылан сөз алды. Менимче жамандык ызакорлуктан келип чыгат. Эгер бири-бирибиз менен таттуу болсок, ызаланбас элек. Эгер бир нерсең көңүлдөгүдөй болбой калса, ыза болосуң, ачууң келет. Ал эми ачуу келгенде эч кимди аябайсың. Бирөөлөрдү чагып алсам деп сойлой бересиң. Анан аны чагасың. Мындан кийин өзүңдү өлтүрөт. Ошентип менин билишимче жамандык ыза көрүүдөн келип чыгат, деди. Буга кезек жетти. Менин оюмча дүйнөдөгү жамандык корккондуктан болот. Эгер биз эч нерседен коркпосок, иштин баары өз жайында болор эле. Мен күлүкмүн, күчтүүмүн, кичинекей жаныбарларды мүйүзүм менен сүзүп жыгам, чоңдордон качып кутулам. Бирок бактын бутагы кычыраса, жалбырактар шуулдаса, ошондон элеңдеп качып жөнөйсүң. Качып баратып жардан алыс кетип учуп өлөсүң. Же ит кушка жем болосуң. Ошондуктан коркпош керек, баатыр болуу керек, деди. Ошондо булардын сөзүн угуп отурган киши мындай деди: ооба, баарыңар тең жамандыктын себебин туура айттыңар. Адам баласы, биз аны жакшы билебиз. Анткени биз жамандыкты да, жакшылыкты да көп кылабыз. Ачкалык, сүйүшпөөчүлүк, ызакорлук, коркоктук өз даражабызды сактоо үчүн керек. Бирок биз аны менен тиричилик кылбайбыз. Баарыдан мурда жаныбыз менен тиричилик кылабыз. Эгерде биз өз даражабыз үчүн кызмат кылбай, бардыгы үчүн кызмат кылууну ойлосок, биз жамандыкка барбайт элек.